Бир кыргызда жакшы сөз бар, «Өнөрүң барбы, шагирт чыгар» деген бир сөз уктум да. «Өнөрүң барбы, өргө чап» деген бар го, мен башкачасын угуп алдым, «Өнөрүң болсо, шагирт өстүр» деп. Мен өзүмө жараша шагирттерим бар, ошолордун эң кичинекей кенжесин чакырайын. Биринчи кичинесинен баштайын. Ал эрке, жакында эле өзү кадам таштап, тайтайлап басты, жакшылап кабыл алып коесуздар. Элдин эрке баласы Жеңишбек Айтиев. Атасынын баласы, апасынын баласы, өсө бергин чоңоюп. Ал бийкештер оттой болот, кол тийгизбес чоктой болот, жанадай. Бир көрүп ашык болдум сага. А мен ушундай жөнөкөй жигит. Жакын тур. Я. Жакын тур дейм. Майли. Сенсиреп алгам азыр. Мурда «Жеңиш ака» дейт элем, азыр «Жеңиш» деп алгам азыр. Ажымайм. Неме, кроссовкаларды кийип алыптыр. Неге мага шагирт түштүңүз дегим келет да сизгечи. Азыр мен бир Жандырышын дагы билбейт эми, эле үйрөнүп. Один, один. Бир аз көтөрүп коесуңар, жигиттер, Раз. Биринчи мен мына Борбор шаарыбыздын тургундары менен, аталарыбыз, апаларыбыз менен Борборго анчадан бери келе элекмин, амандашып алайын мен шаардын тургундары менен. Саламатсыздарбы, сүйүктүү Борбор шаарынын тургундары, эжелер, жалпы бүгүнкү концертке келген көрөрмандар, күлкү ышкыбоздору, жаз майрамыңыздар менен! Менин ушул азыр жакындан бери мен өзү шагирттерди өстүргөм, эми өзүм дагы шагирт түшүп көрөйүнчү, шагирттин башынан кандай кыйынчылыктар өтөт экенин мен аны дагы көргүм келип атат. Бүгүн беш маанайда айтыңыздар, бүгүн сонун отуруңуздар, бүгүн концертте Садыктын күлкү дүйнөсүнө чогуу чыгыңыздар. Борбор, саламатсыздарбы! Саламдашышыңызда барго, айып жок, айып жок. Кадимки кредити жок кишидей саламдашат да, карасаң. «Саламатсыздарбы» депчи, нормально үйрөнүп калыпсыз. Жакшы. Неме, өткөндө экөөбүз бир видео тарттык эле го. Ошондо бир кызды көтөрмөлөйм, учурам деп аттыңыз эле, ошол кыз көрүнбөйт. Эмне, кана, эмне болдуңуз, көтөрдүңүзбү? Аны көтөрүп учурдум эле, бир мергенчи уруп кетти атып. Атып кеттиби? Мергенчи атып кетти, ошо куршап жака түштү да ал. Азыр эми андан дагы жашыраагын издеп атабыз, буюрса. Жашыраагын? Ооба, дагы жашыраак. Ушу дуэт ырдаган. Дуэт кыз издей бергениңизге жеңем эч нерсе дебейби? Жеңем кана, келгенби жеңем? А, жеңеңдер келген, а? Келген жеңең. Жеңеңдер? Канча жеңем бар өзү? Бир эле жеңең бар. Анан эмне «жеңеңдер» деп алыпсыз го? Мен жеңеңди сиз дейм да, Садык. Сиз? Мен сиз деймин. Сен делечи, эртең балдарың чоңоюп, жашың өтүп, балдарың студент болуп калгандан кийин сен деле аялыңа чоң уул болуп каласың. Анан «сиз» деп жүрөсүң. Сиз дейсиң. Чоң баладай болуп калгансың. Чоң баладай эле болуп каласың да, чоң уулу болосуң. Анда жеңеме айтыш керек экен. Жеңе, чоң балаңызды үйлөп кое бербейсизби? Жок, Садык, тобо кылдым. Эси дарды үйлөнүш. Мен айттым. Эми чоң уулум эле, чоң уулум деп эркелетесиң. Давай анда чоң уулуңду ушинтип алып жүрө бербей, үйлөп койбойсуңбу дедим. Десеңиз не дейт? Десем айтат: «Ооба, мен сени үйлөп коеюн эле деймин, просто боорум ооруп атат, сен дагы эле сүттөн чыга элексиң го» дейт. Чоң анан жүрө бербейсиң ал эле сүттө. Ошон үчүн сага шагирт түшүп олтурбаймынбы, Садык. Ошо болуптур. Эмнеге мага шагирт түштүңүз анда? Чоңдор бар, мен сизден кичине. Мен Бекборбиевке шагиртке түштүм мен, билесиздер. Бекборбиевке өзүмдөн чоңдорго шагиртке түшсөм, жаш кыздар менен жүрүштү үйрөнүп кетет экенм да. Анан досум Санжар Бердибеков деген досума шагирт түштүм эле, ал жаш кыздарга үйлөнүштү үйрөтүп коюп атат эй. Көрдүңбү? Көрдүм, 27 жаш кичине деди, эмне деди? Ооба, 27 жаш кичине экен. Анан мени карадыңыз. Анан мындай карасам, сен, Садык, аялыңан коркот экенсиң. Менби? Сен анан ушунчалык сен коркот экенсиң, чын коркосуң, Садык. Бетиңе эле айтайын, мына кыргыз эле бала экенсиң, эй. Коркосуң, Садык, сен. Коркпойм, пачагын чыгарып калдым. Сыйлайсың. Анан мындай карасам, назик, баягындай эч кимге зыяны жок, жамандыгы жок, анан жакшылыгы жок дагы сен экенсиң да, Садык. Ансыз да бунусу. Анан сени тандап мындай шагирттикке түштүм. Болуптур, мен бир нерсе, кичинемде калганда, мисалы үчүн, сиз жана ырыңыз хит болгонго, «Атаң барбы, апаң барбы, айтып койчу тансага» деп ырдагансыз го, хит болгонго. Ошол ырыңыздын сөзүн неге жазгансыз? Эй, анын сөзүнү менин агам, спортсмен Абдымалик Айтиев деген инсан жазган. Жок, эми ал спортсмен деп страховка кылбай эле коеюн, бирок мен ким жазган деген жокмун. Неге жазгансың, эмне максат менен жазган? Ошо атаң барбы, апаң барбы, айтып кой тансага деп. Э, Садык, мен эмне, аны элди эмне, пикетке чакырдымбы, туурабы, митингге чакырдымбы? Мен тансага чакырдым мен элди. Тансага. Ну, тансага чакырыпсыз, эжесин чакырдыңыз да, жездесинин эмне кереги бар дейм да, мешает берет го. Э, жездеси ээрчи болот ошондо, э. Калбайбы? Калбайт, ал ээрчи болот. Чоң рахмат, урматтуу Борбор шаарыбыздын тургундары! Борбор дагы сонун болуп калыптыр, жылыш сонун шаарыңыздар. Жаз келип, сонун, баардыгыбыз жеңил кийинип, көчөгө кыздарыбыз чыгып, сонун болуп калыптыр. Жазда эмне башталат? Сүйүү. Мына, эже, рахмат, билет экенсиз. Иш башталат, бирок жазгы иштерин да. Жайнагүл сүйүү дейт. Жайнагүл Атакановага кол чаап коюңуздар. Сүйүү кимге эмне жетпесе, ошону айтат да. Жеңиш ака десең, чындап сүйүү жашайт дүйнөдө. Биз ден соолукту кымбат дейбиз, бирок ашыктык андан кымбат ден соолуктан. Ашыктыгыңа жетпеген адам, чындап, грубо айтайын, өлүп алышы мүмкүн. Бирок биз ден соолукту карап, анан ашыгабыз. Ким кимге ашыккан эмес? Кимдин гана ашыктыгы жок? Ашыктык кашыкка толсо, бакыт толот үйгө, кут береке болот, аял үйдүн жарыгы болуп, бактылуулук орнойт. Ашыктыктын дардынан Жолболду чолпонуна жетпей калды, Ырыспай алмашына жетпей калды, Барпы мөлмөлүнө жетпей калды. Ыр менен дагы жеткирди сүйүүсүнү, бирок өзү жетпей калды. Жеңи жок көк сулууга жетпей калды. Жетти, до конца жеткен жок, жетпей калды. Токтогул Алымканга, Күкүк Зейнепке, Олжобай Кишимжанга жетпей калды. Ашыктык кымбат. Бек Тахминага жетпей калды. Мен Самарага жетпей калдым. Садык, чыгармачылык, ийгилик! Жеңишбек Айтиев, чоң рахмат. Ар жака чыгып кетпейт. Мына ушул балдар менен биргеликте, кел, досум, тайыр. Мына ошол балдар менен биргеликте сиздерге колдон келишинче аракет кылып, бүгүн концерт көрсөттүк. Концерт жаккан болсо, биз абдан кубанычтабыз. Андан дагы рахматтардын эң чоң рахматы келип берген сиздерге рахмат. Бар болуңуздар! Универсал командасы. Чоң рахмат! Концертибиз ушул менен жыйынтыкталат. Кийинки концерттен көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар, аман болуңуздар, чоң рахмат! Ал бийгиштер оттой болот, кол тийгизбес чоктой болуп жанадай. Бир көрүп ашык болдум сага. А мен ушундай жөнөкөй.